Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтому Алмаз Сарченович Атамбаевди Кыргыз Республикасынын президенти статусунан ажыратуу жөнүндө. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019-жылдын 20-июнундагы номер 31-38-6 Кыргыз Республикасынын экс-президенти Алмаз Сарченович Атамбаевди статусунан ажыратуу үчүн ага каршы күнөө коюу жөнүндө токтомунун жана 2019-жылдын 24-июнундагы Кыргыз Республикасынын экс-президенти Алмаз Сарченович Атамбаев Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттеринде кылмыштын белгилери бардыгы жөнүндө Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Жамшитовдун корутундусунун негизинде Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигин кепилдиктери жана Кыргыз Республикасынын экс-президентинин статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 12 беренесинин 4 жана 6 бөлүктөрүнө ылайык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши токтом кылат. Биринчи, Кыргыз Республикасынын экс-президенти Алмаз Сарченович Атамбаев Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилде жасаган аракеттеринде кылмыштын белгилеринин бардыгы жөнүндө Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Жамшитовдун корутундусу эске алынсын. Экинчи, Алмаз Сарченович Атамбаев Кыргыз Республикасынын экс-президенти статусунан ажыратылсын. Үчүнчү, ушул токтомдун көчүрмөсү Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасына жиберилсин деп токтом долбоору азыр сиздер кабыл алып бересиздер, урматтуу депутаттар. Ал эми добуш берүүнүн алдында мен регламентибизге таянып, регламентибиздин 86 беренеси менен кетебиз. Ал жерде карап таанышып койсоңуздар болот. Бирок биз добуш берүүнү азыр чечип алышыбыз керек. Электрондук түрдө болот, же жабык же ачык түрүндө деп бир чечип алалы, урматтуу депутаттар. Анда ачык түрүндө деген сунуштар болуп атат. Мен ачык түрүндө өтсүн деген сунушту добушка коем. Добуш бериңиздер, урматтуу депутаттар. Макул 106, каршы жок, баары 106, катталды 110, сунуш өттү. Анда токтом долбооруна ачык добуш берүүдөн мен азыр, урматтуу депутаттар, регламенттин 86 беренесине таяндым. Таанышып койсоңуздар болот. Ошонун негизинде мен бардык процедуралык иштерди алып барып атамын. Анда жалпы токтом долбоорун Жогорку Кеңештин добушка коем. Добуш бериңиздер. Добуш берип коюңуздар, урматтуу депутаттар. Макул 103, каршы 6, баары 109, катталды 110, токтом долбоору кабыл алынды. Рахмат, урматтуу депутаттар. Анда саат 2:30 чейин танапис.